Бул кылмышты ачыш үчүн мага бир нерсе керек. Эмне керек? Бул эң жөнөкөй Ватсон, сынчыл көз караш. Анын аркасы менен көптөгөн кылмыштардын бетин ачкам. Сынчыл көз караш деген эмне? Кел, андан көрө мен сага көрсөтүп берейин. Бул болгону кичинекей эксперимент. Ал үчүн бир жерге барышыбыз керек. Сюрприз бойдон калсын. Мына биз келдик. Балдар, силер алдыңарда эмне турганын табышыңар керек. Бул мамы. Бул чоң челек. Бул эмне болгон жип? Канчалаган ар түрдүү пикирлер. Балдар, эми таңылган көзүңөрдү ачкыла. Бул чындыгында эмне экендигин карагыла. Ой тобо. Ооба балдар, силер пил тууралуу бир гана бөлүгүн билгенден кийин жыйынтыкка келдиңер. Болгон маалыматтын баарына ишене бербегиле. Анткени чын болбой калышы мүмкүн. Текшерилген гана фактылар чыныгы маалыматты берет. Ошентип сынчыл көз караш бул бардыгына күмөн саноо жөндөмдүүлүгү. Албетте, кандай гана маалымат болбосун, аны текшерүү керек. Маалыматты кантип текшере алабыз? Жакшы суроо. Маалыматты суроо берүү менен текшерүүгө болот. Бул маалыматты сага ким берди? Бул эмне жөнүндө? Бул маалыматты сага эмне үчүн беришти? Мындан башка дагы бул маалыматты качан жана кантип берди деген суроолорду бергиле. Бул суроолор аркылуу окуянын толук сүрөтүн түзө аласыңар. Силер байкадыңар беле? Эгерде белгилүү адам же каарман айтып жатса, адамдар берилген маалыматка ишенишет. Ошондуктан жарнамаларда көбүнчө белгилүү адамдарды колдонушат. Биз маалымат кылымында жашап жатабыз. Ошондуктан өсүп өнүктүрө турган негизги жөндөмдүүлүктүн бири бул сынчыл көз караш. Окуган маалыматты, алган билимиңерди анализдегиле. Алардын баарын макул жана каршы деп акылга салып калчагыла. Туура суроолорду бергиле.